Рамазан айы негизи эле Манаста өзгөчө быйыл абдан сонун өтүп жатат. Анткени ар түрдүү ифтарлар, сырттан ифтарлар, бул жака чогулуп, чогуу бир ооз ачуу дагы бул Рамазан айынын бир берекесин көрсөтүп турат. Чындыгында аябай мунун баарын уюштурган ректорго жана ушул жакта кызмат көрсөтүп аткан персоналдарга бүт баарына ыраазычылык билдиребиз. Негизи былтыркы жылга салыштырмалуу бул жылы Рамазан айы дагы да жакшы жана өзгөчө өтүп жатат. Эмне үчүн? Анткени бекер чектер берилип, ректордун атынан, проректордун атынан жана да жалпы мугалимдердин атынан ооз ачуулар болуп атат. Андан тышкары дагы ошол менен эле чектелип калбастан, бул жакта биздин, то есть өренжи одаклы демекчи, сыртка чыгып, студенттердин көңүлүнө маанайын дагы көтөрүү үчүн, ошол Рамазан айында дагы бир чогулуп, эшикте бир жакшы атмосферада ооз ачуу үчүн кылынган иш чаралар албетте баары сонун. Биз баарына рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Ыйык Рамазан айы негизи айлардын султаны болгон Рамазан айында баардык мусулман элдердин, ошол эле учурда кыргыз элинин жана анын ичинен Манас университетинде окуган жалпы студенттердин туткан орозолору кабыл болсун. Туткан орозолору, жасаган ибадаттары, окуган намаздары, таравих намаздары жана ошол менен эле кошо дагы жалпы жасаган ибадаттары кабыл болушун каалайм.